Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, жалпы спорт сүйүүчүлөрү! «Ала Тоо спорт» каналында биз кайрадан кыргыз спорт кабарлары менен тааныштырабыз. Бул жолку чыгарылышта башкы тема Кубаныч Абдисалам уулунун алдыдагы белгиленген беттеши жана коомчулукта талкууга түшкөн белгилүү UFC мушкери Ислам Махачев менен алмашууга чыгуу мүмкүнчүлүгү боюнча суроого жооп издеп көрөбүз. Ага чейин сиздер биздин каналга жазылып, видеого лайк басып туруңуздар. Кыргызстандык алдыңкы ММА мушкерлеринин бири Кубаныч Абдисалам уулу октагонго кайтат. Буга чейин ал 1-октябрда Брейв уюмундагы экинчи беттешин өткөрүү үчүн Бахрейн өлкөсүнө барган эле. Бирок атаандашы ооруп калгандыгына байланыштуу ал ноябрь айына жылганын билебиз. Эми Кубаныч 12-ноябрда Брейв уюмунда беттеш өткөрүүгө даярданып жаткан маалы. Бул жолку каршылашы молдовалык күчтүү мушкерлердин бири, Беллатор FCнин мурунку мушкери Валерий Мирчу болмокчу. Молдавалык спортчу буга чейин мекендешибиз Немат Абдрашитовду Eagles уюмунун алкагында утуп алган болчу. Чынында молдовалык мушкер өтө тажрыйбалуу. Ал өлкөсүндөгү алдыңкы Eagles уюмунун чемпиону болгондон сырткары, күчтүү делинген M1 Global, Bellator Fighting Championship уюмдарында күчүн сынап, карьерасында жалпы 32 беттеш өткөргөн. Анда ал 25 жолу жеңишке жеткен. Мындай алып караганда эле өтө тажрыйбалуу спортчу экени көрүнүп турат. Ал эми Кубаныч Абдисалам уулу акыркы өткөргөн жети беттешинин баарын тең утуп, сериялуу жеңиштеринин санын улантып келе жаткан маалы. Жалпы ММАдеги рекорду 15 жеңиш, 2 жеңилүү. Жакында эле Кубаныч Абдисалам уулунун менеджери Марат Бекмуратов UFCнин матчмейкери Шон Шелби почта аркылуу кайрылуу жасап, 24-октябрда Абу Дабиде беттешке даярданып жүргөн Ислам Махачев менен кыска убакытта беттешке чыгууга сунуш түшкөнүн кабарлаган болчу. Анын айтымында, Махачев менен беттешке чыкмакчы болгон Дос Аньос жаракат алып калгандан кийин дагестандык мушкерге каршы алмашууга чыгуу сунушталган. Бирок Бекмуратов «Биз кыска убакытта мындай сунушту кабыл ала албайбыз» дегендей жооп калтырган. Достор, алдыдагы беттешке даярдыгы, UFC тууралуу, Ислам Махачевке алмашууга чыгуу боюнча Кубаныч Абдисалам уулу менен болгон маекти эртең, ишемби күнү түштөн кийин биздин «Ала Тоо спорт» каналыбыздан көрө аласыздар. Андыктан каналга жазылып, жаңы чыккан видеолорду өткөрүп жибербеш үчүн атайын коңгуроону басып коюңуздар. Сиздер менен мен, Нурсултан Турузбеков, болдум. Кезишкенче, ассалому алейкум.